Саламатсыздар ба кымбаттуу театр сүйүүчүлөрү, театр күйөрмандары. Бүгүн ушул зал толуп турганына биз абдан кубанычтабыз. Театр жана Айтматов темасы бул өзгөчө тема. Балдар Айтматовдун каармандары менен, образдары менен таанышканына биз кубанычтабыз. Заманыбыздын залкары, адабияттын алыпы, биз сыймыктанган Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдык мааракесинин алкагында өтүп жаткан фестивалдын сиздер дагы, мен дагы өзүбүздү бактылуу деп жатышыбыз керек деп ойлойм. Ким уруксат берди силерге? Кандай акмак? Чыда, чыда. Мына дөңсөдөн ашайлыпы? Сүйүү деген кучакташып бирге басуу эмес. Сүйүү деген эки адамдын ою, максаты, үмүтүнүн бир болушунан келип чыгат. Вот Станиславский говорил, что самые лучшие актеры – это дети. Они в это верят. У них первое предлагаемое обстоятельство. Я, неважно, я дедушку играю. Мне 13 лет, а я играю дедушку, верю. А я мам, я плачу. Мальчишки, которые, знаете, такие непосредственные пластика. Вот все школы показались великолепны. Я хочу, чтобы этот проект долго существовал. Потому что он замечательный. Ошол мен апа, ошонун баары мен. Мен деп билип жүрмүн. Слера плачет. Качан эле эне өз баласын саркашап жолдормокчу. Качан гана казды да быйлачу. Эми кайда көрөмүн? Каргышык мага тийсин апа. Каргышык согушка тийсин апа. Мен уурдайм, мен дейм. Өлсө башкалар өлө берсин. Мен жашагым келет, жашагым. Өзүм үчүн, сен үчүн, балам үчүн. Эч нерседен тайманба. Чабытта уч. Канатыңды жазып калыптыңдар, алтын ай. Фестивалдын жүрүшүндө алыс тартуу абдан кыйынчылыкка дуушар болдук. Анткени балдар ойногонун баары бир деп кандай келебе. Эң мыкты актриса Турганбекова Жасмин. Өздөрүң менен биздин театрда окуп жатканга келесиң. Милдеттүү түрдө.